Ушуна, туугандар, ушул видеороликти көрүп, көзүңүзгө жашай албай кое албайсыз. Бизге келген маалыматка караганда, каналда агып бара жаткан кичинекей баланы байкап калышкан. Ошол адам келип куткарып калыптыр. Аябай бир өтө чоң бир жакшылык иш кылды да бул акечи. Азыр ошол каналда агып кеткен баланы көрбөй калганда, бала бул дүйнөдөн кош айтышмак. Кудайым дагы ушундай бир балага бир өмүр берди, бул жашоо берди да. Дагы бир жолу азыр сиздерге маалыматты кененирээк айтып берейин. Сиздер видеодон кылдаттык менен көрүп туруңуздар жана ушул видеого бир даана лайк басып, ушундай бир сабак ала турган видеолорго, туугандар, ушу жазылып биздин каналыбызга жана жанындагы коңгуроочону да сөзсүз түрдө басып коюңуздар. Биз сиздерге тез жана өтө ыкчам маалыматтарды жеткирип турабыз. Ошто каналга агып бара жаткан баланы куткарып калышты. Сереп Медиа маалымат агенттигине окурман Ошто каналга агып бара жаткан куткарып калышкан видеону жөнөттү. Окурмандын маалыматына ылайык, 29-июль күнү Ош шаарындагы мейманканалардын биринин кызматкерлери өрт чыккан тоо тарапка чыгып, ал жакта каналда агып бара жаткан баланы көрүп калышкан. Баланы суудан чыгарышып, жасалма дем алдырып, өмүрүн сактап калышты дейт окурман. Все, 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 все. Спокойно жаткызып, эмеси колун баягында коюп туруп, спокойно жатып, колун коюп, мына колун койсун, мына колун эмесине кой. Дамел татар. Укам, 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 Дамел татар. Жакшы элесиңби? Бол, бол, Дамел татар. Шоковый состояние туруп туруп. Пока өзүнө келгиче. Бар, өчүргүлөчү ошону дагы. Өзү кетти, өзү кетти. Калк, ойгот, Өзү ойгот. кете берет, жумбай. Өзү кете берет. Ойготуп туруп. Ал дем алтат, болду. Жок, майли, ойготуп тура берсин. Ба, укам, ба. Ойготуп тур. Ба, укам, мени кара. Бизди кара, Ба, бизди мени кара. кара. Мени кара. Ма, ма, ма. Укам. Күч жок. Укам, баары жакшы. Дем ал, дем ал. Катуу, катуу дем ал. Азыр апага барасың, анан болду. Азыр жакшы болот. Баланын ден соолугу жакшы буюрса, ушул куткарып калган кызматкерлерге Аллах ыраазы болсун. Урматтуу туугандар, Эл мырзага сбор аябай жай жүрүп жатат. Алланын ыраазычылыгы үчүн ушул күнүгө колдон келишинче ушул балага жардам кылып туруңуздар. Ушул баланын күнүгө ушул басканы бала үчүн оор алып келип жатат. Ушул каражаты чогулуп бүтөөрү менен буюрса, Эл мырза операцияга кеткен жатат, туугандар. Ушул азыр апасынын колунда 1 600 000 сом турат. Ошондой эле 1 200 000 сом жетпей турат. 1 600 000 чогулуп, азыр ушул 1 200 000 калды. Биз сиздерге видеону чыгарып берип жеткире беребиз, туугандар. Кайрымдуулук кылуу сиздерден, барыңыздардан Алла ыраазы болсун. Ушул балага кайдыгер карабастан, абалын карап туруп, туугандар, колуңуздардан келген жардамды берип кетиңиздер. Реквизиттер Муканбек П деп чыгат, М банк, ошондой эле Сбербанк, Замира Мавлянова Ч деп чыгат, туугандар, Россия өлкөсүнөн которгондорго.